Замирбек Садыбакасович Эсенаманов, сөз сизде. Урматтуу Комитеттин мүчөсү. Урматтуу депутаттар, Жогорку Кеңештен бул закон кабыл алынган. Президенттин каршы пикирин эске алып, комитет өткөн отурумда жанагы согласительный комиссиянын мүчөлөрүн түздү. Ошол ушул гана маселени колдоп берип койсоңуздар, анан талкууга алынгандан кийин карайбыз да. Ушундай сунуш айдакчы. Анда тийиштүү комитеттин корутундусун окуу үчүн кайрадан сөз сизде, Замир Садыбакасович. Корутундусу керекпи? Токтом долбоору да мына. Мына Кыргыз Республикасынын Президентинин каршы пикири менен кайтарылып берилген Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына жер казынасы жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамынын макулдашылган вариантын иштеп чыгуу үчүн макулдашуу тобу түзүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 62- жана 63- беренелерине ылайык Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши токтом кылат. Ушул токтомго биз жооп катары комитеттин баягы отурумунда карап жана мен айткандай согласительный комиссия түзгөнбүз. Ошонун решениясын окуп коюуга уруксат бериңиздер. Мынабу Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши тарабынан 2020-жылдын 12-ноябрында кабыл алынган Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына жер казынасы жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөр киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамына карата берилген Кыргыз Республикасынын Президентинин каршы пикирин 2020-жылы 28-декабрда Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин отун энергетикалык комплекси жана жер казынасын пайдалануу боюнча комитети карап чыгып, чечим кабыл алды. Аталган мыйзамдын макулдашылган вариантын иштеп чыгуу үчүн макулдашуу тобу төмөнкүдөй курамда түзүлсүн: Рыспаев Кожобек Жайчыбекович, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин отун энергетика комплекси жана жер казынасын пайдалануу боюнча комитетинин төрагасы; Эсенаманов Замирбек Садыбакасович, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты; Садыков Канатбек Рахманбердиевич, Кыргыз Республикасынын Президентинин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңештеги ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары; Сагынбаев Жыргалбек Калмуратович, Кыргыз Республикасынын өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин төрагасы; Жыпаркулов Мырзабек Жыпаркулович, Кыргыз Республикасынын Өкмөтүнө караштуу экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынын директору. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин кароосуна мыйзам макулдашылган вариантын жана түзөтүүлөрдү таблицасын киргизсин деген мааниде ушул комитеттин токтомун кабыл алганбыз. Бул чечимдин аткарылышын контролдогу ошол комитеттин өзүнө кайта берип коюңуздарды суранабыз дагы, жанагы член комиссияларды согласительный бекитип берсеңиздер деген бир эле маселе. Рахмат эмес. Токтом долбоору добуш берүүгө жөнөтүлдү. Бул маселе боюнча чакырылгандар бара берсеңиздер болот.